Болсо деле болот, желательно дейт, неме дейт, гибрид дейт. Жаңы 21, 22лер уже гибридный кетет да. 20га келеби ушул? 20га кыйыныраак болуп калат. Кыйыныраак болуп калабы? Кыйыныраак болуп калат. 1.6ларчы? Эмне 1.6? 2019дар деле боло берет дейт. Тапса болот анда. 2019дар болот. Жиндилеринен алып келсе болот, жиндилеринен алып келсе болот. Туугандар, жалпыңыздарга ассалам алейкум. Урматтуу, шамал болуп атат окшойт. Hayır. Красавчиктер. Assalamu alaikum. Эй, бери кел. Так, Грандиор сатууда, офистин дареги. Буюрса, азыр шамалдан бир аз нарыраак барып алайын. Так, Sportage, Rubicon. Буюрса, эртең Ошко жөнөп атабыз. Эртең таңга маал жолго чыксак, буюрса, обедтен кийин кечки маал Ошко кирип барабыз. Оштогу биздин катталуучулар, биздин колдоочулар, эгерде Оштон, офистен биздин өзүбүзгө жолугуп, ушул машина боюнча консультация алып, биз менен иштешүүнү максат кылып жүргөн болсоңуздар, буюрса, воскресенье күнү, дем алыш күнү биз Ош шаарында болобуз, туугандар. Анан ал жерден ошо колдон келишинче сиздерге консультацияны беребиз. Баардыгыңыздарды кызматташууга чакырабыз. Акчаңыздар болсо, алып сатып, 1 сомуңуздарды 2 сом кылып алсаңыздар болот, туугандар. Ошто дагы билесиздер, аукцион бар. Бул жактан дагы бир компьютерди алып барабыз. Мына, как раз Ошко кетет болуш керек. Ушул атайы ушул биздин түштүк регионуга алынган компьютер. Кыскасы, бул жерде аукцион бар да. Келгениге кыйла болуп калды эле, пока Бишкекте турат, бирок Ошто дагы бирөө бар. Бул дагы экинчи аукцион, экинчи аукциондун эмеси, компьютери. Буюрса, Бишкекте Султан деген инибиз болот. Бул жака ошол инибизди коюп кетебиз. Машина алсаңыздар, договорду, келишимди мынакей бүт даярдап койгонбуз, Ошко дагы алып кетебиз. Султан инибиз келишимди сиздерге жазып берет. Бишкекте биз бир жума ошол түштүктө болуп калышыбыз мүмкүн. Бул жагы Ош, Баткен, менин айылыма чейин барганга аракет кылабыз, Лейлекке чейин. Ал жактан дагы сиздерге контенттерди тартабыз. Рубикон менен сөзсүз контент болот. Ал үчүн сиздер биздин видеолорду калтырбай көрүңүздөр. Ошко мына инибизди коюп беребиз. Марсель. Ассалому алейкум. Иншалла, кызматтабыз, туугандар, келе бересиздер. Так, ошол 1 сомуңуздарды 2 сом кылып алыңыздар, максатыбыз эле ошол. Анан баягы мүмкүнчүлүк болуп атканда ушу бирөөгө пайдабыз тийип калса деген эле эң негизги биздин максатыбыз ошол. Анан өзүбүз дагы бул ишти кылып атабыз, сиздерге алдырып берүү эле эмес, мындай бул жерде биз өзүбүз дагы кылып атабыз, туугандар. 500-1000, 1500 доллар пайдасы бар. Бул жагы эми мээнет кылыш керек да. Анан мээнет кылбай эле, анан анча мынча көрүп атабыз. Бул жакта машинени алып келип, бизкилерде баягындай анча мынча эми баягындай түшүнүк бар да, машинени алып келип эле сразу базарга алып чыкса, ошончо пайда болуш керек депчи. Мээнети бар анын, себебин кылыш керек, жууп тазалаш керек, жасата турган жерди жасатыш керек. Ушундай бир аз мээнет кылып койсок, сөзсүз болот да, сөзсүз болот. Болбогон нерсе өзү жок. Эми себебин эле кыла берсек, буюрса, болот. Ошол, туугандар, воскресенье Ош шаарында офисте болобуз. Биздин жалпы ушу биздин Нуркейжи жамааты кетип атабыз ал жака. Эс алганча ошол оштук түштүк региону боюнча биздин кардарларга, биздин катталуучуларга, колдоочуларга жолуга келебиз, туугандар. Ошол, оорубаңыздар. Кандай суроо болсо, бул жака номер коюп коебуз, номерин коебуз Марселдин, жана мен өзүмдүн WhatsApp номеримди коюп коем, туугандар. Ош шаарынан жолугушканча.